Жолдошумдун эч кандай күнөөсү жок. Ошо КамАЗымды сатып, эптеп баламды акташ керек болуп атат. Aynen birinci Allah, ikinci Sadır. Жараткан Аллах өзүң колдо өзүң жардам бер, өзүңө гана муктаж, башка бирөөгө муктаж кыла көрбө, түшүмүз мол болсун. Булар арысты полядан өстүрүп, баклажанды свежий мойдон полядан сатып берди деп жалган маалыматты таркатып отурушат. Баклажандар полный турат. Тиктирди, расход кылдырды и алба койду. Отличный был урожай. В кучке собранный урожай. Он весь пропал потом. Бул урук бесплатно берилген. Эми болсо бул урукту болсо 1 килосын $3000 деп сертификаты жок. Ушундай салафан менен келген. Өсүм жазсам эле 2.600.000 сом чыгашы болдук. Бизде баягы парникке тигилгенден баштап аягына чейин бизде видео эмелер баары бар. Жолдошум Эшалиев Максат Алмазовичти жок жерден каралап, убактылуучу кармоочу жайда жатат. Биздин 2 кичинекей балдарыбыз бар. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, ушу баламды күнөөлүү деп жөн жок жерден кармап кетишти. Актап берүүңүздү суранабыз. Ал баламдын эч кандай күнөөсү жок. Aktaza bulmak kaynanayın. 2026 жылдын 25 февралында Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети тарабынан Ички иштер министрлигинин кызматкери Эшалиев Максат чет элдик инвестордун ишенимине кирип, 35.500 АКШ долларын ээлеп алган деген жүйө менен кармалган. Көп өтпөй социалдык тармактарда менин жолдошум күнөөсүз, анын бул ишке эч кандай тиешеси жок. Чет элдик ишкерлер менен кайнатам келишим түзүп иштешкен деген айымдын видеолору коомчулуктун назарын буруп баштаган. Максат өз ишин мыкты билген адис, эң мыкты үлгүлүү ата, эң мыкты өмүрлүк жолдош. Эч кандай күнөөсү жок Максаттын. Эч кандай күнөөсү жок. Жөн эле адамды кармап жатышат Максаттын күнөөсү жок. Мындан улам биздин редакция бул окуя тууралуу кененирээк маалымат алып, бул үй бүлөнүн президент Садыр Жапаровго болгон кайрылуусун чагылдырууда. Кайсы жылдан бери тааныш? Менин жолдошум Эшалиев Максат Ахмет Дуран менен 2018 жылдан бери тааныш. Ортолорунда кандай мамиле болгон? Ортолорунда негизи сый мамиледе болушкан. Ахмет Дуран менен жолдошум өзү Түрк лицейинде окугандыктан, Манас ата лицейинде окуп бүтүргөн. 6-класстан баштап 11-класска чейин. Ал жакта дагы кызыл диплом менен бүтүргөн. Андан кийин Турциядагы Полис академиясын бүтүргөн. Полис академиясын бүтүрүп, милиция кызматкери болуп бул жакта Талас областында иштеп баштаган тергөөдө. Ахмет Дуран менен 2018 жылдан бери тааныш, ошол түрк тилин билгендигине байланыштуу, ошол байланышта болчу экен. Ахмет Дуран Максаттын таанышы болгондуктан Максатка сунушту киргизген. Турцияда ушундай баклажандын оюлганы сатылат, кургатылып, сушеный баклажан. Анан бизге бул жактан, Кировка жактан, өйдө жогору жактан деп поля керек депчи, ошол баклажанды тиккенге, кургатканга, ошол дыйканчылык келишимин түзгөнгө чарбачылык керек деген да. Ахмет Дуран келишимде ошол бизге бул сунушту киргизгенден кийин, Максатка сунушту киргизгенден кийин, Максат Кировкадагы туугандарыбызга бул сунушту айтып көрөйүн деп Ахмет Дуранга айткан. Бирок алар сунушту кабыл алатпы, кабыл ала албайтпы, мен айта албайм деп айткан. Сунушту Кировкадагы туугандарга айтылгандан кийин алар макул болушуп, түрктөр менен Кировкадагы туугандарыбыз түзмө-түз ошол ишти алып барып башташкан. Эмгек келишими кайнатам менен түзүлгөн. Ошондо жанагы ишкер түрк жараны менен сиздин кайнатаңызда ошондой бир келишим болгонбу? Бир чогуу эгин талаалык иш кылалы деген. Ооба, келишим, договор болгон. Нотариустан далилденген, такталган договор болгон. Кайнатам менен ошол Ахмет Дурандын ортосунда
Сиз жубай катары эми маалыматыңыз барбы? Эмне себептен бул ишке сиздин жолдошуңузду кошуп чет өлкөлүк инвесторлордон акчаны ээлик кылып алды деп кармап атышат? Бул максатка жалган жалаганын тарашынын себеби бул жерде максат кайнатама акчаны санап берген видеосу тарап жатат да. Ошонун эсебинен бул максат алдап кетти дешип атат. Бул жерде санаганын себеби бул жерде көбүрөөк суммадагы акча болуп атат да. Анан кайнатам мен долларды түшүнбөйм. Балам сен санап берчи деген да. Ал максат түркчө билгендиктен түрктөрдүн сүйлөгөндөрүн которуп эле берген да. Которуп берген. Анан кийин ошол мемене долларды максат санап берген. Ошондо түрктөр буну видеосун тартып алып кесинди видео кылып эле азыр интернет тармагында жалган жалаа менен күнөөлөп жатышат. Бул жерде эч кандай максаттын күнөөсү жок. Бул ишке эч кандай максаттын тиешеси жок. Мен аны кепилдик менен айта алам. Анткени бул учурда максат өзүнүн жумушунда Талас областында иштеп жаткан болчу. Ал учурда ошол жакта иштеген. Анын бош убактысы жок болчу. Поле караганга же болбосо түрктөр менен иштешкенге анын бош убактысы жок болчу. Бул жерде кайнатамдар менен эле ошол түрктөрдүн ортосундагы бул дыйканчылык болчу. Бул жерде максаттын акча санап бергендиги үчүн айыпталып жатат да бул жерде. Негизи ошондой эгин талаа иштерине жолдошуңуздан мындай ээлик каралашкан убактар болду беле? Жолдошум эгин талаасына келип каралашкан эмес, жардам берген эмес да. Бирок ошол түрк инвесторлору келген учурда экинчи жолу дагы экиге бөлүп беришкен да булар акчанычы. Берген учурда түрк тилин билгендиктен которуп переводчик катары эле келип турган. А так бул максат бул жака келип аралашкан эмес. Кармалган ИИМ кызматкери Максат Ишалиевдин жубайын айтымында чет элдик инвесторлор эки жолу бөлүп акча беришкен. Биринчисинде 10 000, кийинки бергенинде 6 000 доллар берген деп айтылат. Шектүүнүн жубайы акча алып жаткандагы тартылган видеолорго жакшылап маани бериңиздер. Ал жакта күбөлөр менин акчамды санап жатат деп, же болбосо эртеңден болду, жер айдатышабы деген максаттын үнү угулуп жатканын белгилөөдө. Жараткан Аллах өзүң колдо, өзүң жардам бер, өзүңө гана муктаж, башка бирөөгө муктаж кыла көрбө, түшүмүз мол болсун. Амин. Азкем кышында санап бере алабы? Мол болсун, мол болсун. Мен кандай болот месете? Бул тиги эртең эмне жер айдатышабы? балам, Жер айдатканга бул не деп туруп искендерге айтсын, искендер апарып туруп. мындай балам. Жерде мындай. Мен да тап кой. Мен акчамды санап атыр. Kaç dolar var? 6000 değil mi? 6.000 dolar. Kaç dolar? 6000 verdiniz değil mi siz? Evet. Evet. Ya 6.000 жетпейт de. Мына баклажандар полный турат. Аябай расход кылды. Бул жерде 5 жол чаптык биз. Видео отчет. Бүгүн сентябрдын 13-ü. Булар августтан баштап алабыз деген, ошодон баштап алышпай качып жүрөт түрктөр. Бүгүн 13 сентябрь видео отчет. Мончок. Алчадай болуп турат баклажандар, жалко мына. Тиктирди, расход кылдырды, албай койду. Дагор ана мына деп түрктөр качып жүрөт. Бул окуя тууралуу Максат Ишалиевдин атасы Алмаз Ишалиев уулу чет элдик инвестор менен тааныштырганын моюндап, бирок андан аркы иштер аны менен инвестордун ортосунда гана болгонун, келишимге ылайык баклажандын уруктары дагы инвесторлор тараптан бекер берилмек экенин айтууда.
Ал эми инвесторлордон эгин талаа иштерин баштоо үчүн акча алып жаткан учурларда уулу Максат Эшалиевди атайы жанына акча санатып, же болбосо котормочу катары чакырып турганын да айтты. Бул Ахмет Дуран менен мен биринчиден бул балама Ахмет Дуран бул балама предлагать этет экен. Бул баклажан боюнча. Анан кийин балам болсо баягы баклажан мага керек эмес. Мен өзүмдүн жумушумдан мен бошой албаймын дегенде, анан кийин бул Ахмет Дуран болсо атаңа айтып көрбөйсүң, балам атама айтып көрөйүн дептир. Аны ошо менен бул Ахмет Дуран менен булар бияка келишет. Келип мага атам эмне кыласыз? Булар болсо баклажан айдайлы, мители деп эме кылышат. Анан ал баклажаным болсо мен аябай 1,5 метрлик баклажан деп бизди аябай кызыктырып, гектардан 1 миллиондон аласың деп бизди аябай кызыктырат. Анан бизде болсо баягы урук болсо бизден болот. Силер өстүрүп бир карш өстүргөндөн кийин биз болсо эме кылабыз. Аванс тыйыныңарды беребиз дегенден кийин биз баягы бир карш өстүрдүк, эме кылдык. Анан булар договор баягы Дуран экөөбүздө да, анан договор боюнча баягы 20 миң булар бериш керек болчу. Булар 20 миң берген жок. Биринчи авансынан 10 миң доллар берет. Нотариуска барабыз. Могу договорду ошо Дуран экөөбүз отуруп чыгабыз ушу немеге. Мына договорду экөөбүз нотариуска отурабыз. Берде баламдын эч кандай берде эмеси жок, бердечи балам. Анан экөөбүз отуруп чыгып туруп, мен болгондо 10 миң долларды мага бергенде мен балама берем. Балам санап бер мага. Мен долларды өзүм түшүнбөйм деле, кармап деле көргөн эмесмин. Баягы кандай болуп калат, эме болуп калат деп, анан баягы санап эме болуп мага алмаштырып бер. Жанагы эмеге сомго деп баягы жумушчуларга беришим керек да. Болгон ошол эле, балам санап бер деп, балам санап бергени үчүн эле күнөөсүз УКМКлар келип, күнөөсүз Бишкектен барып кармап келтирип, баланы алып келтирип камап салат. Ошол камаганы кичине түшүнүксүз болуп атат да. Негизи ошол баланы инвесторлордун акчасына ээлик кылып алыптыр деген бир себеп менен камап атпайбы? Андан кийин арыздагы ошондой жазылыптырбы неге? Ооба, ошондой жазылган экен. Анан бул нерсе чын-чында келгенде бул түрктөр бизди иштетип, жай менен иштетип, бардыгын кылдырып, эме кылып туруп, бирке тазалап жана бирке бир 700-800 килодай жана тазалаткан жанагы кургатылган баклажан ошон бойдон туру даже келип алып да койгон жок. Ошо менен баклажандар бүт пойлада чирип кетти. Ал баклажан көрсө мындай баклажан эмес, кормовой баклажан экен. Бизди только алдап гана эме кылган экен. Бул негизи бул башында бул урук бесплатно берилген. Бул урукчу договор боюнча берде жазылганда, берде урук бесплатно деп эметилип берилген. Эми болсо бул урукту болсо 1 килосын 3 миң доллардан деп бизди болсо тимеле коркутуп, тияка УКМКларга эмелерге баарына эме кылып, бизди коркутуп эме кылып жазгандагы. Келишимде бесплатно деп 5 килограмм бекер. Сертификаты жок. Ушундай салафан менен келген. Мынакей ичим бар эле, мынакей мондакай эме экен. Ошондо жөнөкөй эле кармовой баклажан. Бул алдап койгондо биздичи алдап койгон. Ошондой инвесторлор, сиздин айтымыңызда инвесторлор жөн эле бир жөнөкөй эле баклажандарды эле тиктирип эле силерди иштетип койгон. Иштетип туруп эле болду, эптеп иштетип туруп эле баягы булар өздөрү көнүп калган экен. Негизинде булар ушинтип элди алдап кетти бизди. Бул болсо бизде азыр ушу жанагындай эме заявление жазыптыр. Баклажандарды максат ушун менен 35 миң доллар алып, ушу баклажанды ошо полядан сатып берген деп. Эми муну баарын жанагы баклажанды эч ким аяктан саткан жок. Булар ошол жерден булар өздөрү таштап туруп кетип калды. Буларды кат аркылуу да эме кылдык, кайрылган жок. Кат аркылуу да эме кылдык. Эч кандай эме болгон жок. Анан кимге кайрыларыбызды да билбейбиз, кимге айтарыбызды да билбей эме кылдык. Баклажандар өз алдынча талаадан сатылып кетпегенин далилдөө максатында Алмаз Эшалиев баклажандар чогултулуп кургатылган жана эгилген талааны көрсөтүп, кайран мээнет күйүп кетти деп кайгырууда. Аяк-баягы 4 гектар. Аягы, башы бияк, аны аягы мына жанагы биринчи ломка эле эме кылдык биз.
биринчи жулуп алдык, биринчи жулуп алганда жанагы чыкты, жанагы навестин астындагы. Ошондо берде экинчи, үчүнчү, төртүнчү ломкалар баары калып кетти да. Ошо жерде, ошондо экинчи, үчүнчү, төртүнчү ломкалар калып кетти. Мынакей. Мына баары эле чирип калды да, ошо жерде мына эме болуп калды, болду. Мынакей. Берде 4 гектар почти, 4 гектар. Баш аягы 12 гектар. 12,5 гектар. Баш аягы. Эгер жанагы силер терип тияка барып кургаткан баклажандарды сатып алышса, кайра булар дагы терилмек да? Терилмек болгондо, жок, жана $4,000 бергенде экинчи ломкалар эмелер иштелип кетмекте, экинчи ломкалар. А жаналарды булар ошол жана кургатылганда алганда, булар баары иштетилип кетмек да. Ошо менен булар жана кургакты буларга сдавать этмекпиз, кайра эле эмесин алмакпыз биз. Кыскасы бизди алдап кетти да. Алдап кетти. Силер иштетер, силер өзүңөр жаныңардан эме кыла бергиле деп, өзүнүн жаныбыздан эме баягы тыйын эмелерди бар өзүнүн жаныбыздан чыкты. Ошолор баары мынакей эме болду. Өзүнүн жаныбыздан эле 10 гектар тияк бияк эле 2,600,000 сом чыгашы болдук өзүбүз эле. Мына булардын ала турган баклажандары мына негизи много болчу. Ушу мына берде ашып кетсе берде бир 700-800 килограммдай туру баклажандай. Баклажан негизи муну алып кетиш керек болчу. А булар албай койду. Полядагыны болсо, поляда вообще баары калып кетти. Баары ошо поляда жана видео эме бар, бүт баары чирип кетти. Полядан алып келип муну бирден мынакей бирден эме кылып туруп, ичин тазалап бирден. Ушул жерге жанагы чогулган элдин баардыгы келип иштеген. Ушул жерге иштеген, мынакей ушул жерге келип туруп. Мынакей эмелер, онакей отходтору бүт онакей эмеде жатыр онакей. Бүт баары. Түрк ишкери келген видео жүрбөйбү? Анда ушул жерге келген. Ушул жерге келген. Мына анын отурган жери мына эмне? Жанагы адамдардын баардыгы келип ушул жерде иштешкен, ошол жерде баардыгы ушул жерде болду. болду. Анан муну эмнеге албай койду? Булар эми эмнеге албай коюшту билбейм. Чын дегенде договор боюнча булар негизи договорду бузуп салышты булар. Келишимди бузуп салышты булар. Биз булар кандай кылып өздөрү көрсөтүп берди, биз ошондой кылып тазалап, ошондой кылып элди эме кылып бергенбиз, эме кылып туруп. Ошо жанагы эки түрк келип, ушул жерге келип туруп, жанагы берки мен менен договор түзгөн эме ал келди, беркизи келди да бирөө бар. Алар келип туруп бизге көрсөттү. Кандай көрсөтмө жана эме видеодо бар. Ошо алардын көрсөткөн эмеси менен биздин элдер ошондой кылып иштеп берди. Жасады мынакей. Эми муну чын-чында келгенде килограммын $10 булар алыш керек болчу. Албай койду. Мынакей. Ошентип калып кетти мына. Муну алып, булар алганда булар кайра бизге акча берсе, биз ону полядагылардын баарын биз ушундай кылып кургатып, эме кылып бермекпиз. Булар арызды жазып койгон себеби, булар арызды полядан өстүрүп, баклажанды свежий мойдон эле полядан сатып берди деп жалган маалыматты таркатып отурушат. Бизде баягы парникке тигилгенден баштап аягына чейин бизде видео эмелер баары бар. Эч кандай баклажандар сатылган жок. Мынакей баклажандары, булардын ала турган баклажандары мынакей өздөрү мынакей көрсөтүп берген эмелер мынакей турат берди. Кургатылганы. Анан кийин будан тышкары тияктагысы поляда канча деген баклажан калды. Алардын баары качан келет, ал видео эмеде бар. Качан келет булар, ана келе, мына келе деп ошо менен булар качып кетишет. Булар ошо менен буларга биз кимге кайрыларыбызды билбей, эме кыларыбызды билбей, кат аркылуу жүгөргөн күндөрүбүз да болду. Кат аркылуу жүгөрдүк, эч кандай эме болгон жок. Жооп жок. Мындан тышкары, чет элдик ишкерлер келишимди толук аткарбай, сүйлөшүлгөн сумманы толук бербегендиктен 2025 жылдын 18 сентябрында Алмаз Ишалиев тараптан чет элдик ишкерге кат жолдонот. Каттын мазмунунда Алмаз Ишалиев келишим түзгөн Ахмет Дуранга келишимде көрсөтүлгөн $20,000 $10,000 бир, андан кийинки жолкусунда $6,000 берилип, жалпысынан $16,000 гана доллар бергендигин. Каржы маселеси жетишпегендиктен талаадан баклажандарды терип келүү мүмкүн болбой жаткандыгы камтылган. 3 күндүн ичинде байланышка чыгуу өтүнүчү келтирилген. Бирок келишимде көрсөтүлгөн дарек менен жөнөтүлгөн катка почта тарабынан мындай жаран бул даректе жашабайт деген гана жооп келген. Ал эми Алмаз Ишалиевдин жубайы алардын үй бүлөсү келишимде көрсөтүлгөн бардык талаптарды аткаргандыгын,
Инвесторлар тарабынан бөлүнгөн акча каражаты баклажандын көчөттөрүн өстүрүүгө, эгин тала иштерине жумшалгандыгын айтат. Ал акча гана эмес, өздөрүнүн чөнтөктөрүнөн дагы бир канча акча каражаты жумшалганын белгилейт. Мисалы бул келишим боюнча, бул жерде могу жазылган келишимдер боюнча бул жерден булар толук аткарган жок да бул келишимдичи. А биз келишимди башынан аягына чейин биз эч бир мындай минус болгон жок. Негизи эле мисалы 10 000 толук доллар бир аткарган. алдык деп атпайсыңарбы ушул инвесторлорданчы? 10 000 долларды кайсыл жака жумшадыңар? Ооба. Алгандан кийин мисалы азыр Алгандан кийин эле биринчи эме кылган эле могу парниктин эмелеринен бияка жумшалды. Көчөт өстүрдүк. Эме жанагы элдин эмелерин бердик. Тиги булардын иштегенден. Экинчиден жердин арендасын бердик. канча гектар жер? 10 гектар жер. 10 гектар жердин Андан кийин 10 гектарды эметсек, бияктан болсо эме артып калды, көчөт артып калды. Көчөт артып калгандан кийин андан кийин муну дагы уруксат сурадык. Көчөт артып калды. Дальше тигөрсек болобу десем, болот, тыйынды беребиз деп туруп бизди эме кылды. Дагы 5 гектар дагы кошуп тиктик. Ошо менен аренда берди, аренда аренда берди. Аяк баягы 14 гектар болду Мурат? 14,5 гектар болду. Келишим боюнча 10 гектар. Ошондо 10 000 доллардын баары эле ошол жака жумшалдыбы? Ал жумшалып кетти. Булардын жумшалмак түгүл ал жетпей да калды. Аренда жер менен эле бүтүп калды булардын эмелери. Жетпегеннен биздин өзүбүздүн алардын акчасы бизге кечиккенине байланыштуу. Биз жаныбыздан өзүбүздөн болгон акчабызга чейин жумшап, рабочий жумушчуларга акчабызга чейин төлөп бердик. Анан акча биз суранып аттык. Акча качан келет? Суранабыз деп отуруп 6 000 сорго келди да, 6 000 доллар. Июль 15-июльдө анан кийин 6 000 долларды алып келип берди. Ал видеодо бардыгы бар. Бүт бар. Ал 6 000 доллардан дагы жумшалдыбы? Ал да жумшалып, ал да жетпей калды. Ал да жетпей калды. Өзүңөрдө калып калган жок. Өзүн жаныбыздан чыгардык да, дагы канча. Өзүн жаныбыздан, жетпеген акчаны Ким канча Мурат? Канча миллион кетти эле? Тиги мен пойлама 1 миллион, истерикине 1,5 миллион. 1,5 миллион. Түрктөлүктөн тышкары. Ошондо өзүңүздөрдүн акчаңардан дагы кирип кетти. 16 000 доллардан тышкары. 16 000 доллардан Оңой эмес да, 15 гектар деген жер канча деген чыгым, канча деген бул баклажандын өстүргөн немеси аябай кый татаал экен да негизичи. Буну биз 3 жолу чаптырдык. Башка аябай башка чакырадык да, жуктардан аябай коргодук. Ушунчалык аябай жайы менен мээнеттендик. Бир күн үйдө мындай тынч отурган жокпуз. Кайткан жок вообще, мээнетсиз вообще. Сентябрга чейин ушунчалык мээнеттик. Азыр барго, мынакей үй азыр мынакей берде картошка тигчик эле жалаң парник кылдык, эме кылсак азыр үйдө азыр бир тоголо картошкабыз жок. Мынакей. Кыскасы бизди ачка калтырып кетти бул түрктөрчү. Анан биягы ас келгенсип, эме кылгансып, эми кайра да биягынан бизге жалоо жаап, эме кылып, монтип ыйлатып отурат. Бул акчаны негизи бизден договор түзгөн бизден сураш керек болчу да, негизи 16 000 долларды силерге бергенбиз договор менен. Бизге кайтарып бергиле деп. Жок дегенде мындай оос келип айтса болмок да. Ал жөнүндө эч мына сентябрдан бери канча ай өттү, эч бир ал жөнүндө сөз кылбай туруп, мынакей прям тимene күтүлбөгөн жерден эле балабызды, шаарда иштеп аткан балабызды ошондон кармап. Бул жерде азыр айыптоо акчаны өздөрүнө ыйгарып алды деген болуп атпайбы? Ошол эле учурда ал ишкерлер келип ушул эгин талаасында баклажан эгилгенин көрүп, ушундай дыйканчылык иштери жүрүп атканына күбө болушту эле. Көчөттөн баштап бул жана Ахмет Дуран биз менен жайды апрелден баштап апрель, май, июнь, июль, августка чейин жалаң биз менен байланышта болуп, биз менен келип көрүп, поляны көрүп, бардыгын көрүп, биз менен тыкыз байланышта болуп, биз эмне кылганыбызга чейин бардыгын билет ал. Ал эми анда ыйгарып алган эмес? Ооба, эч кандай ыйгарып алганы жок. Бүт Ахмет Дуран өзү өз көзү менен биздин кандай иштегенибизди аягына чейин биз менен күбө ал. Бул иштеген адамдар да көрдү эле бул жердеги. Ооба, мынакей иштеген адамдардын баары тааныйт. Ишкерлерди. Ишкерлерди дагы тааныйт. Ишкерлер менен чогуу жолуккан Ахмет Дуранды, мынакей Ахмет Дуранды суразаңар, мынакей айтат. Бригадир сүйлөп берсин ишкерлер. Бригадирлер жооп берип коет. Чогуу. Азыр видеодон көрүп калдык. Так. Мынакей жумушчулар болчу. Саламатсызбы? Мы действительно там работали с парника. Бригадир сейчас скажет. Түрк ишкерлерди көрдүңүздөр белесиздер? Видели, там же есть на видео. Видеодо сиз барсыз, ошол түрк ишкерлери менен, Сиз чогуу отурасыз? Да, я сидела.
Бул чөлкөмдө дыйканчылык менен алектенип, эгин талаа иштерине аралашып жүргөн жалданма жумушчу топтор дагы чет элдик инвесторлор менен таанышып, сөз болуп жаткан баклажан талаасына иштешкендигин айтышат. Инвесторлор түшүм мол болгондугуна карабай белгисиз себептерден акча бөлүүнү токтотуп коюшкандыгын билдирүүдө. Алардын айтымында жумушчу топ дагы толугу менен иштеген акчаларын албай калышкан. Мы с парника мы до самого посадки, до самого уборки мы работали. Нам обещали, что все будет нормально, будут платить нормально. Но о концовке они нас подвели. Люди за 2 дня свою получку не получили, зарплату. Это получается 45 тысяч, только они моей бригаде должны. Только 45 мне. А их бригаде я не знаю. Они отдельно работали. Они у Мурата работали, а мы у Руспекаки у Алмазаки работали. И они все время говорили, работайте, мы ваши деньги отдадим. А так получилось в итоге, что не заплатили и ушли. Так инвесторы говорили или вот Успекбаки говорил? Они, Нет, турки. они сами говорили. Турки. Да, он Да, сам, турки. это турецкий представитель, он сам нам обещал, он говорил, потому что он отличный был урожай, потому что мы сами парниками занимаемся, вот она бригадирша и я, мы так отдельно свою культуру продаем, рассаду. Поэтому урожай был отличный, мы давали, вот они витамины давали, потом от жуков, все это соблюдалось. Отличный был урожай, в кучке собранный урожай, он весь пропал потом. Потом и на грядках все осталось. Инвесторы тоже приходили, да? Да, они с нами. И при посадке с парников начиная, был турецкий представитель. Я же говорю, он нам показывал, как сеять, как правильно сеять. Немножко не так, как мы свою культуру сажаем, не так было. У них другая это была. По-своему он просил, как он просил, мы так сеяли. Потом на поле он приехал уже, когда мы полбригады вырывала, полбригады уже чистили, потом на сушилку ставили. Он обещал, работайте, все, я все выплачу. Он говорил по-турецки. А я как переводчик вот своим людям объясняла, что да, деньги отдадут, работаем. И так и он и уехал, но он предупредил, я уезжаю, я выплачивать не буду. И у меня вот потом паника, потом мы им предъявляли, что людей надо рассчитывать. Так и он уехал, уже даже с Турцией мы с ним общались, мы координатами обменялись. Но они все время нам говорили, вы работаете, все будет нормально. Урожай, скажи. Урожай был тоже отлично у нас. Вообще. Все на видео есть. Все есть, все четко было с поля. Они даже, когда мы чистили этот баклажан, они там присутствовали, было 2 турка. Один приехал, уехал, после него, после этого одного, приехали еще 2. До самого последнего они были с нами. Алмаз Мырза, бул жерде ушул бригада болуп иштейт экен, анын баарын көрдүк. Андан кийин негизи ушунча адам күбө болуп атат. Эгин талаасында ушундай баклажандар эгилген, инвесторлор келген, чогуу да иш алып барганбыз. Бул адамдар да түзмө-түз сүйлөшкөнбүз деп атышат алар мененчи. Анан ушунун баары далил болуп туруп, анан ал акчаны элик кылып алды алдамчылык менен дегени кандай болуп калат? Сиздин оюңузча? Ошону мен да түшүнө албай отурум да, булар кандай болуп калды? Биз деле алданып калдык буларгачы. Биз деле убагында баягы ошондо тыйын берип аткан деле ошондо эле токтотуп койсок болмок болчу да. Булар жана 20 000 долларды бербей эле 10 000 доллардан баштаган болчу да. 10 000 доллар бир берди нотариус жактан. Анан 6 000ди үйдүн жанынан берди. Ошо менен бербей койду. Анан кийин ана келебиз, буна келебиз, беребиз. Өзүңөр жаныңардан иметөбүр, иштетөбүр деп отуруп, эң артында анан кийин баягы өзүнүн тыйында эле калбай калды да. Ошо менен баягы булар келбей кетти. Баклажандар баары талаада калып кетти. Азыр болсо бир 700-800 килодай булардын ала туганы жана өстөрү туруп, өстөрү тазалаткан эмези бар, складта турат азыр. Бизде тияктан баардыгын тазалатып, эме кылып, булар чекезинен бизден алмак болгон, сатып алмак болгон, ошо тыйынды кайра эле бизге берип, биз ошо менен иштетмек болгонбуз да. Бул жерде кээде мисалы ушундай компаньондор биригип туруп иш баштайт дагы, анан кийин банкрот болуп калып, актабай калып, анан бири-бири менен уруш баштачы да. А бул жерде мындай карасак банкрот деле жокпу, ошол түшүм деле болду. Банкрот биз болдук. Банкрот. Алардын акчасы эгин талаадан, баклажандан мисалы түшүм болбой калган жок да, болду. Болбой калган жок, сонун болду. Тим эле сонун, анын бар видеодо эмелери бар. Бүт сонун болду. Болгондо булар албай коюшту. Булар өздөрүнүн договордогу болгон, биз өзүбүз алабыз, өзүбүз митебиз деген эме эч кандай болбой калды.
Банкротту баягы дагы өзүбүздүн жаныбыздан мынакей ар бирөөбүздүн кандай ким 1,5 миллион бирөөбүздөн 1 миллион өзүбүздүн жаныбыздан чыкты. Эми азы аз келгенсип жалоодон эме кылып бизде эме кылып атпайбы? Жанагы 35 000 долларды айтып атыр. Бесплатно урук дегенин болсо ар бир доллар кайдан келди? 20 миңге турат го бияка. Берде булар 20 миңди 35 000 доллар дегени урук булар берде бесплатно деп жазылып турду. Ошондо 5 кило урукту 3 000 доллардан эме кылып отур. 15 000 доллар деп. Жана урукту көрдүңөргү, ал уруктун эч кандай сертификат жанагындай эмелеги, аты жөнү эч кандай эчтекеси жок. Ошондой эле келген урук. Болгондо эле 1 килоңко эле бир келген эме. Аны бирөөнө барып сеткага жууп келди, эмне кылып келди, ушул бизди алдады да сөздүн кыскасы. Талабы 35 000 доллар деп эме кылды. 35 000 доллардан 5 000 biz ыйлактап УКМКнын жанында жүрсөк, эме кылсак өзүнчө эптеп жолуктук. Ахмет аке, сиз бул кылганыңыз кандай? Ушу бала сизди атасынан артык көрүп жүрчү эле го. Атасынан артык көрчү эле го. Эми бул сиздин кандай, бул баланы эмнеге отургузуп койдуңуз? Десем, эме кылсам, эми мен 35тен 5 000 доллар минус кылдым дейт. Анан кечөөнү 3 күндөн бери звонить этип, бизди чакыртып тияка эме кылды. Бул эмне болду экен? 3 күндөн бери чакыртып эме кылды. 10 000 доллар дагы минус кылдым силерге дейт. А сиз жолукканда айткан жоксузбу? Ошол ишкергечи мынакей биз жай менен сезон менен ушунча адам туруп жана талаага барып иштедик го, ал акчанын баары ошол жака кетти го деп айткан жоксузбу? Биз аны айтып атырык. Бизди уккан эч ким жок. Ал кече бирди сүйлөп, бүгүн бирди сүйлөп, вообще эме жакын жолотуп аткан жок. Адвокат алындыбы? Кандай болду? Адвокат алганбыз. Адвокат алдык, Бишкектен эме кылдык. Адвокатка 6 000 доллар деди. 6 000 долларына 6 000 доллар деген эми баягы өзүм бирке иштеп жүргөн өзүм көмүрчүмүн, көмүр ташыймын. Ошо КамАЗымды ташып, сатып, эптеп баламды акташ керек болуп атат. Баламды жок жерден камап отуруп булар. Жок жерден эле эч кандай күнөөсү жок. Болгондо баягы атасы эме санатты, акчаны санатып кана койгонум болбосо башка эч эме жок. Анан баягы түрктөр менен бияка келгенде эми ал мага перевод кылып берет да. А мен түркчө мен мисалы түшүнбөйм да. Болгондо ошол. Баламды күнөөсүз жок камап отуруп мынакей. Жанагы сот болду. Сотко эч ким үстү киргизбей койду. Закрытый сот деп койду. Адвокаттарды алып келгенбиз. Адвокаттарды алып келсек, мына бүгүн жанагы задаток берди, 1000 долларын бердик бир адвокатка. Эме кылдык, эртөсүнө отказ берип атыр. Адвокаттардын баары эле отказ берип атат. Эмне себептен болушу? Эмне себептен экенин билбейм. Кысым болуп отур. Берде бир кысым бирдеке бар. Адвокаттарга дагы. Эшалиевтердин үй бүлөсү болуп өткөн окуя туурасында жумушчу топту жандарына күбө катары алып, президент Садыр Жапаровду бул ишке көңүл буруп коюусун суранышууда. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, сизге кайрылып жаткан себебибиз, ушунча эл болуп сизге кайрылып жаткан себебибиз Эшалиев Максат Алмазович баламды, мен атасы болом. Ушу баламды жок жерден күнөөлүү деп, ошол жерден УКМК кызматкерлери жөн жок жерден кармап кетишти. Эч кандай мыйзамсыз эме менен кармап кетип отуру. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, биз мына үй бүлөсүнүн атынан ушу балам Эшалиев Максатты актап берүүңүздү суранабыз. Ал баламдын эч кандай күнөөсү жок. Акыйкат биз деген эң бизге окшогон жөнөкөй карапайым адамдардын балдарын ушинтип кармай берсе, кийинки келечектин балдары кандай болот? Ошону тактап карап бериңиз бизге. Баламды актап бериңиз. Бул жерде баламдын эч кандай күнөөсү жок. Биз сизден суранабыз. Министр, МВД, Генеральная прокуратура, Садыр Жапаров, президенттик аппаратура кайсы жагынан болсо да бизге жардам бергиле. Кимден болсо да бизге жардам бергиле. Биз суранабыз. Баламды актап бергиле, болду. Баламды актап бергиле. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, жолдошум Эшалиев Максат Алмазовичти жок жерден каралап, азыркы учурда убактылуучу кармоочу жайда жатат. Биздин 2 кичинекей балдарыбыз бар. Алар дагы атасына куса болуп, ыйлап ушул үйдөгү аураны сезип атат.
Урматтуу Садыр Нуркочоевич, биздин үй бүлөбүзгө биздин күнөөсү жок, атасын кайрып бергиле. Жолдошумдун эч кандай күнөөсү жок, бул ишке эч кандай тиешеси жок. Сиздерден суранабыз, кайрып бергиле. Кайрып бергиле. Максаттын эч кандай күнөөсү жок бул жерде. Айнанайын Садыр балам. Мен Эшалиев Максат неберем, өзüm 80 жаштамын. Ушуну күнөөсүздөн кармап отурат, несиеттен кармап атат. Берде атасы договор кылган күрт менен. Болгону гана атасы акчаны санап бер деген бала ушу акчаны гана кармаган. Бу эмне деген айнанайын актыкка чыккыла, айнанайын актап баламды. Балам күнөөсү жок. Жылдыздарды алып, грамоталарды алып, Түркияга барып окуп, өркүнүп аткан баламды өчүрбегиле, айнанайын өчүрүп атат. Не ким ушунча балдарын окутат? Ушунтип эле барып кыгымы быгымы бар эле кармап берсе, туура актабаса, актаса болмокко айнанайын. Айнанайын биринчи Алла, экинчи Садыр өсүңсүң. Баламды чыгара көр. Балам иштесин. Жумушунан ажырабасын. Аталардын көз жашын көрбөйүн. 80ге чыккан мен ыйлап отурум айнанайын. Allah'ım, usu elim çıksın babam olsun yendi. Elge versin aman bol aynanan Kırgızistan'ın örkünde versin. Ak sülegile, ak mimetkile balamdı çıkart bir aylan keteydi. Sadır.